Кара Суу базарында аябай адам көп экен, карасаңыз. Эми биз эмне кымбат, эмне арзан сурап билебиз. Азыр любой нерсени да Европа плюс катардан баштайбыз. Сизге кызык боло турган болсо, кайсы катардарга дагы кирели, ошону да комментарийга жазып коюңуз. Биз эми азыр Европа плюс катарынан баштайбыз. Бул жака киргенибизде, мисалы айтайлы, суусундуктар баасына жазбаптыр. Мыналар распродажа 500 сомдон экен да. Сизге кандай, арзанбы же кымбатпы? Комментарийга ой пикириңизди жазып коюңуз. Бул жакта тапочкалар канча сом? 100 сомдон баштап канча сомго чейин? 900 сомго чейин башталат экен. Кымбатпы, арзанбы? Мынау аялдарга мынау көйнөк канча сом, абже? 2000. Болуш канча кылып бересиз? 1800 кылып берет экен. 2000 сом, 1800 кылып берет экен. Дагы мынау военный кийимдер. Мынау военный кийим канча сом, ака? Болушуну канча кылып бересиз? Болушу 1600 сом кылып берет экен да. Мынау жаш балдарга кийим кечек. Ака, мынау канча? Мынау жаш балдарга 5500 сомбу? Болушуну канча кылып бересиз? 500 сом. Жаш балдарга камзирлер 500 сомдон экен. Өзүңүз ой пикириңизди жазып коюңуз. Бул жакта, ака, мына футболка канча сом? 350 сом. Эмнеге сизде арзан? Дагы кирип көрөбүз, арзан экен 350 сомдон. Кепкалар да 350 сомдон. Кепкаларды болушуну канча кылып бересиз? Через Инстаграмдан келгендер 300 сом. Инстаграмдан келгендерге канча сом? 300 сом кылып берет экен да. Аябай сонун. Мынау нерсе, мынау не жаңы келди ба? Мыналар канча сом? Триколар. 850 сомдон. Инстаграмды көрүп келсеңиз, баардык товарларга 50 сомдон арзандатып берет экен да. Мына карасаңыз, 350 сом. Мына бут кийимдер канча сомдон? 600дөн 1000 сомго чейин. Мынау носкилер башка жерде билбейм, кымбатыраак болсо керек. Бул жерде канча сом, бул жерде? Канча? 50 сом экен да, өтө арзан. Мынау нерселерге карасаңыз, бүт баардыгы арзан экен да. Бул жер кайсыл магазин десеңиздер, Европа плюс катары Эл магазин. Эл магазинде ар дайым эл үчүн иштейт окшойт. Ошондуктан битте лайк басып, очу арзан издеп, арзан кийим кечек издеп жүргөн акелер жөнөтүп койгула. Футболка, толстовка, классика жана спортивный нерселерди ушул жерден алып кетсеңиздер болот экен. Эми адресини так айта кетсем, тапочкалар 50 сомдон экен. Бул жака азык түлүк базарына кирбестен, где-то 50 метр жетпей, бул жактан Ош стоянкасынан кире бериште, бул жактан Глобусту тушунан кирсеңиз да болот. 9-жана 10-контейнер. Эл магазин ар дайым эл үчүн кызматтабыз. Ошондуктан лайк басып, достуңарга жөнөтүп койгула. Өзүңүз көрдүңүз, кайсы жерде кымбат, кайсы жерде арзан, ой пикириңизди комментарийга жазып коюңуз. Мен билем, көбүрөөк Эл магазинде арзан. Корея кийим кечектер 200 сомдон экен да. Ушул жерден талама кылып алып кетиш керек экен.